Karasu rayonuna karıştığı Nariman ayılında Mekenim Kırgızstan Partiyası'nın agitatörü 313 bin som akça menen karmaldı. Bu turalı Azattıkka Oşolbustuk İçişter Başkarmalının basma söz katçısı Jeñişbek Aşırbayev bildirdi. Anın aytımında akça taratuğa şektelgen jarandın janından 5 konvertke bölüngön akça jana anı kimderge taratuu kerek ekendiği jazılgan тизме табылган. Шектүү акчаны танышы таштап кеткендигин айткан. Азыркы кезде бул окуя боюнча жазы кодексинин 192 беренеси боюнча териштирүү иши башталды. Окуя боюнча азыр тиешелүү тергөө иштери жүрүп жатат. Ал эми Мекеним Кыргызстан партиясынын өкүлү Элнура Алканова облустук милиция тараткан маалыматты четке кагууда. Анын айтымында кылмышка шектүү жарандын өздүгүн тактаганда ал партияда үгүтчү болуп иштебегендиги аныкталган. Кыргызстанда сасык тумоого каршы 119511 адам эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында сентябрь айынан баштап сасык тумоо жана курч респиратордук вирустук инфекцияларга каршы эмдөө иштери башталган. 120 миңдей адамдын ичинен 65 жаштан жогорку курактагы 10486 адам, карылар үйүндөгү 1326 киши, кош бойлуу 4038 аял, интернат мектептеги 3309, балдар үйүндөгү 2626, тез ооруган 7547 бала, өнөкөт оорусу бар 40449 жаран, Тоокел тоуна келген 40068 медик эмдөөдөн өттү. Бардык шайлоо участоктарында санитардык эпидемиологиялык ченемдер сакталышы керек. Бул туурасында премьер-министр Кубатбек Боронов Республикалык Чамштаптын кезектеги кеңешмесинде билдирди. Шайлоо күнү шайлоо участоктарына көп сандагы адамдар келет. Ошондуктан жарандар тарабынан бардык санитардык гигиеналык талаптардын сакталышын көзөмөлгө алуу керек. Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы маалымдагандай, бардык участоктарга шайлоочулардын санына жараша дезинфекциялык каражаттар жана медициналык бетқаптар жеткирилген. Жалпысынан 3,5 миллион медициналык бетқап жеткирилген. Шайлоочу же шайлоо комиссиянын мүчөсү болсун, ар бири санитардык талаптарды аткаруусу керек. Ошондой эле дезинфекциялык каражаттар боюнча маселе жаралбашы керек, деди Боронов. Кыргызстан менен Венгриянын ортосунда эки тараптуу илимий изилдөөлөр жүргүзүлөт. Маалыматка ылайык, президент Сооронбай Жээнбековдун 28-29 сентябрь күндөрү Венгрияга болгон расмий иш сапарынын алкагында Венгрия өлкөсү менен Кыргызстандын ортосунда түзүлгөн макулдашууга ылайык жакынкы жылдары генетика, тарых, археология, искусство, маданият жаатында эки тараптуу илимий изилдөөлөр жүргүзүлөт. Мындан сырткары эки тараптуу кызматташуунун шарттарына ылайык Кыргызстанда Венгер таануу институтун ачуу пландалып жатат. Ал эми Венгрияда Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун аты ыйгарылган сейилбакка анын айкели орнотулат. Венгрия өлкөсүндө улуу инсандын аты кеңири белгилүү жана Ак кеме, Гүлсарат, Биринчи мугалим, Жамиля повесттери, Толор кулаганда романдары эң көп окулган адабий чыгармалардын катарына кирет. Мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында жайгашкан арак заводторунун биринде спиртти жана алкоголдук ичимдиктерди өндүрүү жана жүгүртүү боюнча лицензиялык талаптарды бузуу фактыларын аныкташты. Маалыматка ылайык, заводто ыйгарым укуктуу мамлекеттик органга маалымат берүү менен чыгым эсептегичтер жана видео байкоо иштебей жаткандыгы рейдтик иш-чаранын жүрүшүндө аныкталды. Уруксат берүүчү документтердин жоктугуна байланыштуу мыйзамсыз жүгүртүүдөн 7842 бөтөлкө даяр алкоголдук продукция тартып алынды. Анын ичинен 533 бөтөлкө Казакстан Республикасынын күмөндүү акциздик маркалары менен. Аныкталган фактылар боюнча чарба жүргүзүүчү субъектке карата Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык чаралар көрүлөт. АКШ президенти Дональд Трамптын жакын жардамчысынан да коронавирус аныкталды. Мындан улам Трамп өзүн карантинге алганын билдирди. Президенттин кеңешчиси жана улук жардамчысы 29-30 сентябрда Трамп менен бир самолетто бир канча сапарда чогуу болгон. Ал вируска чалдыкканы 1 октябрда маалым болду. АКШ COVID-19 вирусу эң көп тараган мамлекет. Джон Хопкинс университет маалыматтын базасы көрсөткөндөй, бул өлкөдө 2 октябрга карата 7 миллион 278 миңден ашуун киши илдетке алып 208 миңге жакыны жашоо менен кош айтышты. Ош шаарында коронавирус оорусунун жайылып баштаганынан улам Ош шаарынын вице-мэри жана санитардык дарыгерлер менен биргеликте атайын рейдке чыгышты. Бүгүнкү рейдке транспорт башкармалыгынын адистери дагы тартылган. Мында санитардык талапты сактабаган коомдук унаалар четтен табылды. Беткапсыз жүргүнчүлөр коомдук унаадан түшүрүлдү. Деген менен ар бир кичи автобуста дээрлик бардык жүргүнчүлөрдө беткап жок болуп жатты.
оору кайрадан күчөп жатканы, аны менен ойношпоо керектиги боюнча эскертүүлөр айтылар замат. Чөнтөктөрдөн баштыкчалардан беткаптарда алып чыгып тагып алышат. Закрытый помещенияда тез жуга. Мына думшуктап келе атасыңар, же сүйлөс, же жөтөлсө, бардыгыңарга жугат ошол. Эң туура. Жетекчилер Бир сааттык рейдтин жүрүшүндө 25 коомдук унаага айыппул салынды. Мында айдоочуларга 1000 сом өлчөмүндө, ал эми аларга көзөмөл жүргүзгөн транспорттук жоопкерчилиги чектелген коомдорго 3000 сом өлчөмүндө айыппул салынды. Даже 5 күн сайындагы эскертүүлөрдү берип, ошо берген тапшырмаларды аткарыш боюнча кураторлор тарабынан текшерүүлөр жүрүп атат. Азыркы учурда айдоочуларга ошардык мэриясынын 42-нчи протоколунун негизинде буларга чечим чыгарып атабыз. Бизде чечимдер только жумуштан четтетүү боюнча, жумуштан четтетебиз. Рейдте санитардык талап тургай такыр эле тазалыкты сактабаган айдоочулар кезикти. Алардын техникалык абалына карай айрымдарын линиядан четтетүү тапшырмасы коюлду. Шаарындагы коомдук транспортто жүргөн жүргүнчүлөрдүн эсин айтып эскертип кетем. Бет капкабы жок маршрут автобус троллейбустарга чыкпагыла. Бизде ушундай рейд жүрүп турат. Ошол рейд учурунда катталган болсо, ошол кайерге жеткен болсо, ошол остановкадан түшүрүп калабыз. Ошол бет капкабы жок жүргүнчүлөрдү. Эске сала кетсек, Ош шаарында 500'ден ашуун коомдук транспорттор кызмат кылат. Бүгүнкү күнгө чейин санитардык талапты сактабаган 156 айдоочуга чара көрүлгөн. 40'тан ашууну 3 күндөн 15 күнгө чейин убактылуу каттамдан алынган. Роза Акматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-чи канал, Ош шаары. Мына канча адам кетти азыр? 6, 9, 10, 11. Ошонун ичинен бир адам вирус болсо, бардыгыңарга жугат. 10 мүнөттө жугат. Ошол жерде бир жөтөлөт же бир сүйлөйт, болду кетти ошо. Камчыбек Ташиев өзү туулуп өскөн Барпы жергесиндеги жашоочулар менен жолугушуп өткөрдү. Барпы эли мекенчилдердин лидерин албетте өзгөчө колдоо менен тосуп алышты. Мекенчилдерден башкага добуш берүү тууралуу сөз болушу да мүмкүн эместигин Барпы эли баса белгиледи. Камчыбек Кыдыршаевич шайлоо алдында көпчүлүк элди каптап баштаган добуш сатып алуу илдети тууралуу айтып өттү. Урматтуу элим, урматтуу журтум, мен билемин. Биздин барпылыктар андай нерсеге жеткен барган эмес, барбайт дагын. Башыбыздан канчалык оор күндөр өттү. Башыбыздан канчалык оор түйшүктөр өттү. Ошо маалда дагын сынбаган элим бүгүн коррупционерлердин ыплас 2000-3000 акчасына сынып калбайт. Менин элим туруктуу. Балдарыбыз, биздин тизмедеги кыздарыбыз жалаң таза балдар, таза кыздар, мамлекетти тоноогон, зыян келтирбеген, бирөөгө кыянатчылык кылбаган, бирөөгө паткалим кылбаган, бийликтин астына жатып бербеген, байлыктын астында сынып калбаган балдар, кыздар туугандар. Кудай кааласа биз бүгүн мекенчил партиясы укмуш сонун команда түздүк. Садырокобуз. Ушул командабыз эртең парламентке өтүп барса, мамлекеттин келечегин аныктайбыз туугандар биз. Аныктайбыз. Сорып чыксын барыбызды, сүйүү менен сунулган кол. Ошо башында биздин партияны бул мекенчил өтпөйт. Мекенчил партиясы өтпөйт. Булардын акчасы жок. Колдоочулары бийлик колдобосо, акчасы жок болсо, каяка өтөт эле? Элдин баарын биз сатып алып коебуз, бийлик менен кысып коебуз, булар калат деп башында айтышкан. Ал эми азыр туугандар, элдин журттун күчү менен, акыйкат улутун күчү менен мамлекетибиздеги эки чоң алдыңкы партиянын бири мекенчил болуп калды. Мына Кудай кааласа, Кудай буюрса, Алла таалам колдосун, 3 күндөн кийин шайлоо болот. 4-октябрдагы шайлоонун жыйынтыгы менен мекенчил партиясы
mamleketimizde birinci oranda lan Kuda kalası, birinci oranda. Barpı eli Sıymıktı oğluna at mingizip ak batasın verdi. Mekençilerge iyilik dilendi. Mekençiller atlandılar, mekendeşler kalkırlar. Hatta eller mekençil, hanı bilge damırlı mekençil, kurnamızdan akıllı mekençil, salmadı da o sabırlı mekençil, harçısı ben kadırlı mekençil, hatta eller mekençil. Mekençil Partiyasına doğuş ber. Mekençil bol.